Казакстандын Түркстан шаарында түрк тилдүү өлкөлөрдүн парламенттик ассамблеясынын 10 пленардык сессиясы өттү. Жыйынга түркпага мүчө өлкөлөрдүн парламент төрагалары катышты. Анда парламенттер аралык кызматташууну, мамлекеттердин ортосундагы саясий диалогту, саясий, социалдык, экономикалык, маданий, гуманитардык, укуктук жана башка тармактардагы мамилелерди өнүктүрүү туурасында сөз болду. Күн тартибинде жалпы 14 маселе каралып, Түркманын ишмердүүлүгү тууралуу 1 жылдык отчету, 2022 жылга бюджети, баш катчы жана анын орун басарлары бекитилди. Жыйында сөз сүйлөгөн Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамбатов түрк тилдүү өлкөлөрдүн ортосундагы кызматташтык бардык мүчө өлкөлөрдүн кызыкчылыктарына жооп бере тургандыгын айтып, кызматташууну өнүктүрүүдө парламенттик дипломатиянын маанилүү ролун белгиледи. Айта кетсек, Түркманын кийинки жыйыны Бишкекте өтөт. Түрк тилдүү мамлекеттер менен тең аракеттенүү Кыргыз Республикасынын приоритеттүү багыттарынын бири. Биздин негизги максатыбыз бул узак мөөнөттүү, жемиштүү жана туруктуу кызматташуу. Ал эми приоритеттүү максаттарыбыз бул коронавирус пандемиясынан келип чыккан дүйнөлүк экономикалык кризистен бирге чыгуу, туристтик тармакты өнүктүрүү, тарыхый, маданий мурастарды сактоо жана башка гуманитардык проблемаларды чечүү. Ассамблеябыз жалпыбызга тийиштүү актуалдуу маселелерди чечүүдө модельдик мыйзамдарды кабыл алууда жана интеграцияны күчөтүүдө натыйжалуу аянтча. Түрк кызматташтыгын тереңдетүүдө Венгрия жана Өзбекстан парламенттеринин биздин катарыбызда болгону эл аралык аренада Түркманын ролун күчөтүүдө практикалык шарттарды түзүүдө.